Менин суроом, Теңиз мырза, сизге. Түркиядагы Коз алтын кени боюнча маалыматыңыз бар да? Жооп бересизби же башыңызды ийкеп тура бересизби? Өксөт боюнча бар. Сиз унутуп калып турбайсызбы? Мындай да, биз азыр Кумтөрдү иштетели, иштетпейли, соттошойлу, алайлы деген вопростор болуп атат да. Бул жерде эң маанилүү маселе бар да. Ошол Коз алтын кенин казган түрктөр компаниясы эч кандай экологияга зыяны жок кылып казып атат. Алардын технологиясына бүт дүйнө таң калып атат. Эч бир мындай зыяны жок экологияга да, башкага дагы. Ошол жол менен биз Кумтөрдү иштетсек, биздин экологияга дагы, элибизге да, жерибизге да эч кандай зыяны жок болот да. Ошондуктан мен айтаар элем, буюрса, Алла колдоп, биз утабыз, кудай кааласа. Ушу утуп алгандан кийин ошол метод менен биз иштешибиз керек. Андай кендерди жаап коюш негиз болбойт, иштешибиз керек. Бирок жол жобосу менен, эч кандай зыяны жок методдор бар, дүйнө эли колдонуп атат. Ошондой методдор менен иштетсек деген ойдобуз. Сиздин оюңуз кандай ушул боюнча? Турцияда Өксүттө техника жагынан айтсам, оксидные руды деп коет. Ошол оксидные руды не перерабатывает. Метод, технологии, который называется heap leach технология. Руданы мындай кыргызча жөн жалпак тил менен айтканда, ошо майдалатып, бир жерге мындай жайып туруп, анын үстүнөн реагент менен өтөт. Аякта деле цианид колдонот ошол. Жок, сиздин маалыматыңыз жок экен, мен сизге айтып берейин. Түрктөрдө тоннель деген метод менен колдонот. Эмне деген метод? Тоннель, алтынды казып алуу. Ал жерде көчкү болобу, башка болобу, ошол жерде айлап жылдап көчкүдө калып кетсе дагы, адамдар ошол жерде чыгып кете турган жаңы технология бар да. Азыркы күндө Коза алтын кенин ошол метод менен колдонуп, түрктөр иштеп атат. Биз деле ошондой методко өтсөк деген ойдомун. Эми сизге эле маалыматыңыз жок окшойт. Менин убактым аз калды, ошого мен калып айтып кетейин. Бул негизи Кумтөрдү биз кыргыз элине кайтарышыбыз керек. Ушундай жаңы технологиялар менен колдонушубуз керек, иштетишибиз керек. Биз сотко берсек дагы утабыз. ООНдун төрт чечими бар. Акыркы жолу 1974-жылы чыккан чечими бар да. Ал чечим, урматтуу төрага, менин убактым, 10 секунд кошуп коесузбу? 10 секунд. 1972-жылы ООНдун акыркы чечими бар да, төрт жолку чечим чыккан. Именно ошо экология боюнча дүйнө элине кимде ким сотошо турган болсо, жеке ишкер болобу, сырттан келеби, ошол мамлекет тарабына берилсин деген чечим. Ушунун негизинде биз сотко бере турган болсок, биз сөзсүз түрдө жеңебиз. Рахмат.